Ассаламу алейкум, улуу урматтуу менин кыргыз элим, мекендештерим! Сиздерге Америка Кошмо Штатынан ысык салам жолдойм. Урматтуу мекендештер, урматтуу жаштар, сиздерге кайрылып кетет элем: келгиле, өз тилибизде, кыргыз тилибизде өзүбүздүн нукура тарыхыбызды билип, кыргыз тилибизде сүйлөп, өзүбүздүн ата бабабызды, өзүбүздүн ушул өстүрүп чоңойткон ата энебизди сыйлап, ошолорду мотиватор колдоп, мотиватор кылалы. Айрыкча көп байкайм, биздин жаштар башка улуттун адамдарын, башка бизге тиешеси жок адамдарды мотиватор кылып, сүрөттөрүн киргизип, ошолорду колдойсуңар. Бизди колдогон бул биздин ата бабабыз, бизди көтөргөн, бизди 9 ай көтөргөн биздин апаларыбыз, бизди өстүрүп, жакшы тарбия берген биздин аталарыбыз. Ошолорду мотиватор кылып, кыргыз тилибизди унутпай, кайсыл жерде жүрбөйлү, Америка, Кытай, башка өлкөлөр болбосун, кыргыз тилибизди эне тилибизче сүйлөсөк, ошондо биз өнүгүп өсөбүз. Өз тилибизди билип жүрөлү. Ушул демилгени колдоп, достор, мен ойлойм, биз алдыга жылабыз.